Ай! Ой! Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Оштон Дониден бир карагер келген, бир жакшы, айтымына караганда өтө курч, улагы таамаят, сатууга чыгыптыр, туугандар. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Атты байкаңыздар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Донинин алдынан чыгып кетем деп турган ат чыгат экен бул чыгарылышта. Атты байкаңыздар, кандай ат болду, Дони маалыматты берет, бизден алыстабаңыздар. Дони, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Дони? Өтө курч ат келип калган окшойт, э? Оо, үстүндө зорго эле отурам мен дагы. Атып атат го, жаныңан чыгып кетем деп. Алдыңан чыгып кетем дейт го жаныбар. Кетем эле деп турат. Эми бул аттын маалыматын берсек, жашынан баштайлычы аттын. Жашы 6 жаш. 6 жаш. 6 жаш жашы. Мына палванга ылайык ат экен зам. Палвандардын атыбы? Мына палвандын аты экен. Палван болуп. Бошураак адам түшүп калгыдай үстүнөнчү. Ончо мынча баягындай бошураак чабандеси келбесе, түшүп калат Түшүп деген. калат, түшүп калат азыр. Дагы Баш кабактары өтө жакшы экен. Породасы эми кандай болду аттын? Таза кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкыны сүйүүчүлөргө экен да. Мына агаттын иштери кичине эме болуп калат экен. Казыктар, туяктары таза, э? Жооп ака, төрт жагына. Төрт жагына тең эле жооп. Секин бастырчы эми, ушудан наракка карап туруп, мына аркаларын тартайлы, мына. Атты көрүңүздөр. Скорость ушулбу? Кою бер деп. Кою бер, кана улак деген аттардан экен да, буюрса. Теки басма. Тебин элек мен, урун элек мен. Текин басыш ушу экен. Теки Камчысыз эле. Ушундай токтоп турсаң, эми мүчөлөрүн тартайлы. Аттын кыргыз жылкы дедің, э? Ооба, таза кыргыз жылкысы. Кайман аты барбы, жокпу? Кайман аты Самурай. Самурай кайман атында. Мурай кайман аты. Эми улагы, үйүрү тууралуу кичине айтып өтсөк. Улагына жооп. Улагына жооп. Улагына жооп. Кирип чыгышы. Топтун ичинде бирөөнү ургузушсаңыз, уже этият кылыш керек, короче, топтун ичинде деле. Катты уруп коебу? Катты уруп койгудай. Любой жыйынга алып барып салып, текшерип көрүп ала берет атты. Атты любой жыйында текшерип көрөт. Любой Азыр жыйында текшерип ала берет. буроолоруну, жылоолоруну, скоростторун полный көрсөтөбүзбү Полный көрүүчүлөргө? көрсөтөбүз. Полный. Улагы текшерилди деп калдың. Улагы текшерилди. Лаңгарда 15инде болгон лаңгардагы улакка алып барып салдык. Бул ондо баягындай келди кетти аттардан эмес экен, э? Келди кетти аттар эмес. Бул бир кол багылган, бир кол каралган. Ушу акча зарык болуп эле саткан экен. Акча зарык, сатууга чыкты. Зарык, сатууга чыкты. Ондо мындай бир кеңири бир атты, бир скоростторун, жылоолорун көрсөтчү, биринчи жылоолорун көрөлү. Ат стартта экен да, көрүп турасыздар, эч кандай камчы иштеген жок. Шамал ат экен, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Атты мындай улакка чабамын. Кое берчи бир эми. Мына скорость. Атты өзүңүздөр баа бериңиздер. Самурай кайман атында атты. Улагы тамай ат издегендер колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Токтот эми. Атпаса ушунчалык болор, а? Оо. Ат сууту келип, демек, улакка таяр экен азыр, а? Уже улакка бир жолу, улакка дагы салынып, уже таяр атчы. Улагы текшерилди, Дони. Ооба. Улакта акча санаса болот. Болот. Анан боюн айтпай койдук го, боюну канчага өлчөп алат? Бою 1.58, 1.60тын тегереги. 55тен жогору. 55тен жогору, гарантия. 60ка жетпей калгыдай, э? Ооба. Эми мындай курч ат. Курч бирок. Бир чыгат деген. Кана улак деген ат экен, жаныбар, э? Тамашалаштым, Жаныбар. тамашалаштым. Мени кое бер дейт го. Тамашалаштым. Эми. Аттын баасына токтолбойлубу, Дони? Баасы канча болду? Аттын баасы 2900 долларга коюлат, 260 миң сомго коюлат. Сомго 260 миң. Ооба. Долларга 2900 доллар. 2900 доллар. Кудай кааласа, сүйлөшүүлөр болот, а? Болот, мына Кудай казыктарын тегереп такага колго жоош, а? Жоош, жоош, өтө. Жаш балдар караса болот. Болот. Ат мингенде эле өзгөрөт булар. Эми номерлер кандай болду, Дони? Номерлер, ээсинин эле номерин коебуз. Ээсинин номери коюлат. Ээсинин номери коюлат. Анда номерлерге +996 0551 551 менен 35 35 00 00 46. 46 номер менен байланышасыздар, туугандар. Улагы таамай Самурайды колдон чыгарбаңыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.